Урматтуу мекендештер, саламатсыздарбы? Бүгүн биз ипотека тууралуу жана квартира, Москвадан квартира сатып алуу жана гражданство тууралуу кеп кылмакчыбыз. Бүгүн биздин мейманда риэлтор Турсунбаева Айгүл биздин актуалдуу суроолорго жооп бермекчи. Азыр кепти Айгүлгө берсек, Айгүл өзүң тууралуу жана эмне жумуш кыласың? Мен Турсунбаева Айгүл, Московской областан үй алып бергенге жардам берем, ипотекага үй алып бергенге жардам берем жана гражданство алганга жардам беребиз. Грамотно собирать документы и подавать. Азыркы убакта ошол кандай программалар бар, кандай льготный программалар бар? Не только там РФ граждандар үчүн мүмкүн кыргыз паспорт менен алса да болоптур. Ошол жөнүндө кеңири айтып берсиз. Азыркы именно кезде именно РФ гражданиндерине өтө жакшы мүмкүнчүлүктөр бар. Именно государственын жардамы менен азыр льготный программалар иштеп атат. IT-программа 4%, 6% семейный ипотека и господдержка деген 8% жакшы мүмкүнчүлүктөр менен үй алса болот. Кыргыз гражданиндерине алса болот үйлү, только обязательно 3 ай официально минимум иштеш керек. Анан первоначальный взнос болуш керек, желательно. Бирок процентная ставка 14-15. Сейчас кыргыз гражданиндерге крайне невыгодно. 2 жыл 3 жыл мурун өтө жакшы возможностьтор болгон. Азыр кичине ал возможностьтор азыраак. РФ паспорт болсо канча неме бар? Процентная ставкасы? РФ гражданиндерине ошо 3 категория бар, смотря кайсы категорияга подходит. Если IT болсо, IT специалист болсо 4% алса болот. Семейный ипотека деген программа бар, ал жерде 2 баласы несовершеннолетний болуш керек. Бир баласы инвалид же болсо 2018ден кийин бир бала төрөлгөн бала болсо, ошолорго 6% үй алса болот. Бул первичный рыноктон, то есть застройщиктен же по переуступке алса болот. И 8% бул господдержка деген программа бар, ал жерде бала не имеет значения, любой гражданин ала берет. Только тоже у застройщика. А вторичный рынок, то есть уже физлицонун атында болгон үй считается вторичным рынком. Ал вторичный рынокта 14-15% ставка. Ключевая ставка азыр өйдө. Квартираны Москвада сатып алган жакшыбы же ипотека алган жакшыбы азыркы убакта? Ар бир адам өзүнүн возможностуна карап алса болот. А так за наличку 100% үй алгандан көрө ошол эле акчага 3 квартира алып койсо болот. 3 квартира алып, бирөөсүндө өзү жашап, 2 квартирасын сдавать этсе болот. Ар бир адам индивидуальный. Эмнени каалайт, ошого жараша запросу кандай болот, ошого жараша биз расчетторду кылып беребиз, ошого жараша үйлөрдү подбирать этип беребиз. Ар бир клиент индивидуальный. Ар бир клиенттин возможности индивидуальный. Ошол Москвада үйлөр азыр за наличку алсаң канча болот база азыркы убакта? Мынча болот деп айтыш кыйын. Мынтип айтыш кыйын. Ар бир райондун өзүнүн плюстары, өзүнүн минустары, өзүнүн расценкалары бар. Подмосковьедан айтыш кыйын. Ар бир район. Есть такие Подмосковья, где Москвадай ценалары, а есть такие Москвада цены по сравнению с Подмосковьем. Это ар бир райондун өзүнө жараша. Север, юг болуп делиться этилет. Кайсыл жерде жайгашкан, это здесь очень много нюансов. Айта албайсың, мынча турат депчи. Индивидуально. Расположениесинен, этажностинен зависит этет. От метро сколько, внутри МКАД, за МКАДом, нюансов очень много. Но паспорт боюнча дагы сүйлөп сөз болуп кетти кептин башында. Азыр паспорт алгач кандай болуп калды? Квота менен алабы же булар азыр кайсы основание деп коебу, образование болуш керекпи? Ошол жөнүндө да айтып кетсең. Гражданство боюнча тоже очень много нюансов, очень много пунктов. Азыр жаңы закондор ишке кирип атат уже 26 октябрдан. Квота менен Москванын аймагында регистрациясы бар болсо, иштеген болсо, көп жылдан бери квотага тапшырып көрсө болот. Бирок квота деле гарантия эмес. Бирок если только единственная возможность квота болсо, квота аркылуу алса болот. Ал жерде да этаптары болот. Азыр 26 октябрда көп изменениялар болот, ошондо дагы кийинчерээк айтып берсем болот. Основанияларга эмне кирет? Это в первую очередь это родители РФ, дети РФ, жена РФ и сразу выезжал по профессии. Есть 134-135 профессий, пунктов. Ошол профессияларда иштеген жарандар
нерезиденты РФ могут получить ВНЖ. ВНЖдан кейін дальше этаптары бар гражданство. Определенное время иштеш керек, определенное время жашаш керек, и гражданство алса болот. Ар бир адам индивидуально бул жерде документтер менен келиш керек. Бизде юристтер бар. 20 жылдык стажы бар, миграционный службада иштеген юристтер бар. Ошолар документтерин көрүп гана айта алат. Азыр көп изменениялар болуп атат. Еще многие мурун фиктивный брак менен алчу, азыр фиктивный брак да өтпөйт. Эмнеге дегенде ортодо үйлөнгөн, үй бүлөнүн ортодо баласы жок болсо, ал гражданство эч качан ала албайт. Азыр ушундай закон чыгарып койду. Ортодо бала жок болсо, гражданство ала албайт. А квота болсо, квотага если минимум 6 ай официально иштеген болсо, ар айда барып тапшырса болот. Ар айда барып тапшырып, бул жерде чарчабаш керек. Есть такие клиенты, бир жолу эле тапшырганда квота чыгып калат. Ал жерде өтө көп пункттар бар да. Например, если үйү бар болгон болсо, ал деле плюс. Официально иштеген болсо, обязательно официально иштеш керек. Официально иштебеген болсо, квота берилбейт. Еще плюсов много. Если родные РФ болсо, РФ жарандары, бир туугандары РФ болсо, ошол дагы плюс. Именно ошол пункттарды отмечать этсе, жакшы заявленияларды толтурган болсо, ошол пункттарды отмечать этип толтурган болсо, вероятность есть. Понятно. Дагы бир суроо, мобилизация болуп атат да, Кыркыбакта ошол именно паспортко байланыштуу. Мүмкүн мобилизация башталганда паспорт алуу жеңилдедиби? Ушул боюнча мобилизация кандай таасир эте алды? Мобилизация гражданство алган эркектерге таасир этти. Көп эркектер коркуп калышты гражданство алган. И бизге келгенде деле мен дагы айтам. Ну, пока не спеши, ВНЖ алып кой, если ушундай эле алгың келип атса. А так гражданствого шашпай тур деп айтам. Мен лично сразу ушинтип айтам. Потому что были моменты, даже мен соседтеримди гражданство алгандан кийин үйүнө прописка койгондон сразу мобилизацияга приглашениялар келгендер бар. И ошондуктан эркектерге анча советовать этпейм. А вот аял кишиге основаниясы бар болсо стоит, потому что аял кишиге мат капитал берилет, балдарына там ОМСтер, да, там бесплатный молочкалар берилет, плюстары көп. Пособие алса болот, плюстары жеңилдиктери көп. Но ар бир адам индивидуальный. Ким решаться этип алам деген болсо, обязательно бизге кайрылса жардам беребиз. Ну, уже решают сами люди. Вот эркектерге пока я не советую, потому что эркектер гражданство алганда аларда көп деле пайда жок да. В основном аял кишиге пайда, потому что мат капитал берет государство, плюстары көп. Пособие алат. Эркектер деле балдарына пособие алса болот, бирок мат капитал берилбейт. И вот мобилизация обязательно, азыр еще обязательно болуп калды, военный учетка обязательно туруш керек болуп калды эркектерчи. Мурун тоже обязанность болчу, бирок андай эмне жесткий эмес болчу да. После вот мобилизации, когда көбү качып кеткенден кийин ужесточили закон. И контроль ужесточили. Рейдтер кандай болуп атат ушул? То есть рейдтерди кармап жанагы коюп атпадыбы ушул именно, да? Военный учетто коюп там именно ошол военно обязанныйлар. Мен оюмча ошондон башталды. Да, штрафтар өтө чоң, камалат. Если вот көбү качып кетпедиби Кыргызстангачы? Если алар келсе, аларга приглашение келип, алар закон бара турган жерине барбай калган болсо, чакырган жеринечи, да, их могут посадить. Есть закон. Их могут посадить. Или на большой... Сейчас еще ишканаларды неме кылып калды. Обязывать этип калды. Колунда иштеген эркек балдар обязательно военный учетко туруш керек деген. Если ишкана требовать этпесе, ишканага дагы миллион деген... Мобилизация боюнча дагы бир суроо бар. Жакшы. Жанагы кайсы жылдан кийин паспорт алгандар гана, кайсы жылга алынган чейинкилер гана барат деген да айтып атышты эле да. Буларчы бир эки жолу мен угуп калдым эле. 2017ге чейин алгандар, 2015ге кийин алгандар, андан кийин алгандар барбайт дегендей болуп атпадыбы? Андай слухтар бар, бирок аны точно айта албайбыз. Андай слухтар бар, бирок насколько этот закон кармалат, никто не знает. Мен точно азыр айта албайм и не хочу людей ввести в заблуждение. Мен дагы биз да укканбыз, бирок ал насколько точно и насколько работает, не знаю. Они могут лишить даже гражданства деген жерлер бар. Если отказываются, могут лишить, да? Ну, если отказываться, да, обязательно лишат. Хорошо, түшүнүктүү.
Айгүл бүт окшойт да, или барбы кандай? Дагы айтасыңбы? Гражданство алганда деле эркек кишилерге ойлонуп алыш керек деп ойлойм да. Биз помните, көп укканбыз мурун. Если война болсо, акыркы гражданствоны алган СНГ, да, там или там черныйларды биринчи, если война башталса, да, согуш башталса, биринчи рядка пускать этет деген сөздү мурунтан укчубуз да. Бирок ага маани бербечүбүз. И ошол нерсе действительно практикада келди да. Ошон үчүн эркек кишилерге гражданствонун РВП алып койсо болот. Если основание аялы же күйөөсү что будет, депортация болуп кетпеш үчүн. Это же статус РВП. Депортациядан сактайт, ВНЖ статус алып койсо болот. Бирок гражданствону ойлонуп алыш керек. Именно для чего гражданство, эмне үчүн алат, ошону ойлонуп алыш керек деп ойлойм. Бирок ар бир адам өзү чечет. Албетте, Айгүл, сен маек кылып бергениң үчүн рахмат. Иштериңе ийгилик каалайбыз. Урматтуу мекендештер, урматтуу биздин видеону көрүп жаткан мекендештер, бул видеого обязательно лайк басабыз. Жана Айгүлдүн номерлери, контакттары биздин описанияда жана комментарийде жазылат. Өтүп сурооңуздарды бериңиздер, кызыккан үй алабыз деген болсоңуздар. Даже если там аялыңыздар эрф болуп, өзүңөр эрф болуп, аялыңар кыргыз паспорт болсо дагы чоң мүмкүнчүлүктөр бар. Аларды колдонсоңуздар болот. Сөзсүз түрдө жазылыңыздар, каналга лайк басыңыздар, Айгүлдүн WhatsApp группаларына коштуңуздар жана ошол менен баардыгыңыздарга ийгиликтерди. Рахмат. Рахмат, чоң.